Бишкектин борборунда жол борсту жетелеп жүргөн адамга эскертүү берилди. Мамлекеттик акатех инспекция билдиргендей, окуя катталган жерге адистер чыгып, териштирүү жүргүздү. Натыйжада жол борсту мойнунан байлап алып, көчөдө жетелеп жүргөн киши москвалык цирктин кызматкери экени аныкталды. Ага коомдук жерде жырткычты серүндөтүүгө тыюу салынганы эскертилди. Эске салсам, Бишкектин борбордук көчөлөрүнүн биринде эркек жол борсту жетелеп жүргөнү интернетте сынга алынган. Сапар Исаков жана Кубанычбек Кулматовтун жактоочулары баш коргоо чарасын өзгөртүү суранычы менен сотко кайрылды. Эске салсам, мурдагы премьер-министр жана Бишкек шаарынын экс-мэри жылуулук электр борборун жаңыртууда коррупцияга айыпталууда. Буга чейин шаардын 1-май районунун соту аларды тергөө акырына чейин 2 айга камакка алуу чечимин чыгарган. Бул иши боюнча ошондой эле мурдагы энергетика министри жана Жогорку кеңештин аракеттеги депутаты Осмонбек Артыкбаев айыпталууда. Аны улуттук коопсуздук комитетинин абагына камакка алуу өкүмү кечээ чыгарылды. Унааларды жеңилдетилген шартта кайра каттоо компаниясы айдоочулардын 10% гана кучагына алды. Буга чейин мамлекеттик каттоо кызматынын адеси Усейн Касмалиев билдиргендей, өлкөдө 1,200,000 ашуун транспорттук каражат бар. Акыркы маалымат менен алардын 60% же 720,000 ишеним кат менен башкарылат. Ал эми арзандатылган тартипте унааны азырынча 74,000 ашуун жараан өзүнө каттады. Бул жалпы ишеним кат менен жүргөндөрдүн болгону 10% түзөт. Эске салсам, жеңилдетилген шартта унааны кайра каттоо 2 апрелде башталган жана 2 июлда соңуна чыгат.